Ассалам алейкум, айымдар жана мырзалар! Toyota Camry 70, 2019 жылы Корея өлкөсүнөн чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,5. Унаа бензин жана кара таш кубаттуулугу менен жүрөт. Алдыңкы эки дөңгөлөк аракетте. Кимге кызык болсо, ичин көрсөтөлү. Азыр кышкы дөңгөлөктөрдү салып коюптур дискалары менен. Жайкы дөңгөлөктөрү дискасы менен оригинал Toyotаныкы бар. Ичин карасак, ичи кара булгардан, ушундай кара кап кийгизип коюптур. Ачса дагы болот. Жири котормосу өзү которот, сыналгысы бар. Арткы көзөмөл жакшы иштейт. 146 000 чакырым жүргөн. Алдыңкы отургучтарында жылыткычтар да бар. Чатырын карасак, айнеги бар. Вин сандарын карап көрсөңөр болот текшерип. Батарейкалардын состояниялары өтө жакшы. Ал эми унаанын баасы 22 500 АКШ доллары, соодалашуу жолдору бар. Унаа Борбор калаада, байланыш сандары баяндамада.